Саламатсыздарбы, достор! Мен бүгүн өзгөчө жерде турам. Бүгүн мени сыймык үйүнө конокко чакырып, атактуу өзүнүн кухнясына чакырды. Бул жер, мен айткандай, тарыхый жер. Октябрь революциясынын негизги штабтарынын бири. Бул жерде өзүнүн жалын, Ленин броневиктен сүйлөгөндөй эле, сыймык жалындуу сөздөр менен элди көтөрүп, узурпацияга, жеке бийликти орнотконго каршы элди көтөрө алды, элдин көңүлүн тапты. Ошондо эч ким ушул кухнядан башталган иш тарыхый мааниге ээ болот десе, эч ким ишенбейт эле. Бийликтин пропагандисттери сыймык элиталык квартирада жашап атат деп айтчу эле. Мына мен бүгүн келип көрүп атырам, кадимки эле эконом класстагы квартира экен. Мына бурч сыймыктын студиясы. Мына батарея штативдин ордунда, мынакей отуруп сүйлөгөн жери. Андан бул жерге эле келсең, спальный мешок. Кээ бир убакыттарда ушул жерде эле эс алып, ушул жерден эле мындай сүйлөгөн экен. Сигареттер, пропагандисттер бийликтики айткан, ушул сигаретти со сигарет эмес, бир нерсени чегип сүйлөп атат деп айтышкан. Мен бүгүн өзүм чекпесем дагы, бул сигаретке көрөйүн деп атам. Кыскасы, сыймык акыркы, соңку Кыргызстандын тарыхында эң маанилүү ролду ойногон инсан. Мен чынын айтсам, ишенген эмесмин. Сыймык бир нече жолу келип, мага өзүнүн грандиоздуу пландарын айтканда, мен авантюрага деп ишенген эмесмин. Бирок ушул жылдын жазынан баштап 100 миңдеген адамдар колдоп, анын идеясын жактырып чыгышты. Анан ошондо бул иш аягы олуттуу жыйынтык менен бүтөт го деп, сыймык бул кыргыз саясатындагы феномен деп айткан жерим бар эле. Бүгүн атайын сыймык ошол кухняга чакырып, балким, менин жаңылышкандыгымды билсин деген пландагы үйүнө чакырды. Мен Жок, Өмүрбек ага, эч эме жок. Биз үй бүлөбүз менен өмүр бою ата мекенге шайлаганбыз. Айтпадым беле сизге, өмүр бою ачык шайланчу эмес, бирок ата мекенге шайланчубуз. Эми сизди авангард саясатчы деп башынан баштап баарыбыз тааныйбыз. Сиз мага көп акыл насаат айттыңыз, ушул боюнча кандай, эмне кылыш керек, акыл насаатыңызды уктук. Анан ошо студияга чакыргам сизди. Келип, сизде ич тарлык жок экен да, ич тарлык, көрө албастык анан. Эми бул студияны тарыхый жер дегенден кийин, бүткүл кыргызстандыктар мындай көрүп, билип койгону жакшы да, аки чикисине чейинчи. Мен мындай тарыхый жерде турганыма бир чети кубанып турам. Рахмат, Өмүрбек ага. Анан тарых жасаган адамдардын жашоосунун ар бир өзгөчөлүктөрү абдан маанилүү. Жок, менин өзүмдүн үйүм бар, бирок аякта семья турат да. Бул генштаб сыяктуу да, түшүндүңүз да? Бул офис сыяктуу үй да, бирок мен биякта эле турам өзү, бирок офис сыяктуу үй да. Биякта көп балдар менен жүрдүк, мындай көптөгөн кишилер келип кетти, көптөгөн кишилер акыл насаатын айтып кетти. Анан сиздин офиске барып, мына кышты кыштата барып, кандай кылышым керек, кандай деп, сиз мага көп акыл насааттарыңызды айттыңыз. Мындай эч тарланбай, эчтеке эметпей, давай, сыймык, ушуну мындай депчи. Анан мына сиз дагы депутатский мандат алдыңыз, сизди да куттуктайбыз. Ошо депутатский мандат алганда ушу бир чайга чакырып коеюн дегем. Ооба, абдан. Чаепитие просто. Бул баягы Бүт баары кошулат да. Белгилүү чай да. Сен камеранын алдында отуруп, шор шор ичип коюп сүйлөгөн чай экен, өзүнүн рецепти менен. Да, бүт кошулат да, бүт. Мына, мисалы, мындай болсо, мындан кичине кошулат, мындан кошулат, мындан. Бул облепиха, облепихадан анан бир мындай, анан мынтсе жанагы барский чай болуп калат жана кофейнядагычы. Бизде эми укмуш жашап кетсек болот да, просто эмне айтабыз, болот го баары, буюрса.